Көкбөрү Кыргыздардын улуттук чыныгы эрендердин оюну. Эрендердин эр оюну Кадамжай районунун Абдыкадыр Орозбеков айыл аймагында уюштурулду. Ага Кадамжай, Кызылкай аймагынан түзүлгөн 13 команда катышып, жүздөгөн атчандар өтмө кубок үчүн күч сынашты. Мындан ары ошо бул улуттук көкбөрү оюнунун жайылуу максатында Орозбеков айыл өкмөтүнүн аймагына 2019 жылы ушул көкбөрү стадиону курулган. Ошо заманбап типовой ушул тайказаны менен Алашаткасы менен салынган. Бирок мындан ары дагы ушул жерде көркөмдүрүү, мындан ары жашылдандыруу иштерибизди дагы иш-аракеттер жүргүзүп атабыз. Баткен облустук көкбөрү федерациясы тарабынан уюштурулуп жаткан оюндун байге фонду 100 000 сом. Байге фонду үчүн күч сынашкан атчандар ат майданда кызыктуу оюн көрсөтүштү. 2 жыл катары менен баш байгени алып жаткан Бирлик тайпасы бул жолу да биринчи орунду коргошуп калды. Аларга уюштуруучулар тарабынан кубок жана диплом менен сыйланып, аны менен катар 60 000 сом акчалай сыйлык алышты. Жаштардын өнүгүүсү жерден азыр ойногон балдардын ичинен жаш күч командасында биринчи лига тандап алып кетебиз. Областта көкбөрүнү өнүктүрүү жакшы салымдар болуп атат, кошуп атабыз. Жаңы Кудай буюрса ипподромдорубуз курулат, жакында капсула салышат. Тайказандар жасалтат. Баткен облусунда колдон келишинче көтөрөбүз, Кудай буюрса. Оюндун соңунда алгач бир катар активдүү катышкан командаларга Кыргыз Республикасынын Көкбөрү Федерациясы тарабынан ардак грамоталар менен сыйланды. 4-cü kızıktırıcı orundu Orgu komandası eyleyip 10 000 som. 3-cü orundu Halmyon Ayıl Hükmetü'nün katışıp jatkan Bayaman Batır komandası kamsızdap diplom jana 20 000 som menen silandı. 2-cü orundu kamsız kılgan İsfayram komandası diplom jana 40 000 som akçalay silik menen silanıştı. Kuda kalsa bir yıldan giyin, jakşı iyiliklerge jetebiz dep şenimdebiz. Kuda kalsa jakşı niyet kıltabız, bir yıldan giyin komandalar tüzüp, özüzge hem taygazan kurup, ийгиликтерге жетишебиз, бир далабыз деп. Баткен облусунун аймагында көкбөрү оюну өнүгүп жатат. Бул мелдеш жыл сайын салтка айланып, көкбөрү федерациясы тарабынан өткөрүлүп келет. Баткен облусунун аймагында стадиондор курулуп, тай казандар орнотулууда. Динара Курбанбекова, Ислам Толубаев, 65 жаңылыктар.